Так. Вы же в Фейсбуке есть? Сейчас зайдите. Сейчас. Вот, bir kişi girdi. Dört. Daha girsin kişiler. 8. 11. Саламатсыздар, урматтуу достор, Facebook колдонуучулар. Мен азыр мына площадьта турам, эски площадьта. Эмне себептен турам? Мына биякта бул жигит одиночный митингке чыгыптыр. Покажи это свое. Свое покажи. Вот. Биякта эми кичине кыргызча сүйлөй албайт экен, мен орусча эле сүйлөйм, анткени бул жигиттен кыргызча сүйлөй албайт экен, өзү азыр айтып берет. Мага дагы айрылышты, мондай келгин деп турган, ошон үчүн мына келдим. Эми орусчасын айтайын. Уважаемые друзья, уважаемые подписчики, я вас всех приветствую. Конечно, на фоне казахских событий не хотелось бы как бы идти, но я нахожусь сейчас возле Белого дома. Возле Белого дома нахожусь. Вот здесь вышел парень. Тебя как зовут? Рустам. Рустам вышел из-за чего? Рустам вышел из-за того, что на сегодняшний день все равно, как я везде всегда говорил и говорю, что верховенства права у нас в Кыргызстане уже нету. Нету абсолютно никакого верховенства права. Существует только телефонное право. Вот. Из-за того, что существует телефонное право, вот этот парень остался на улице со своими детьми, с двумя маленькими детьми, с женой, без работы остался на улице. Судьи Первомайского районного суда сделали очень хорошую услугу. Они виновных лиц арестовали, потом отпустили. Потом опять арестовали, потом опять отпустили. Но вопрос-то не в этом. Вопрос всегда выходит в чем? Вопрос выходит в том, что есть в процессуальном законодательстве основания. О, Канатик приехал. Да. Вот Канатик приехал, Аниметов тоже. Аниметов со мной. Вот. Поэтому люди выходят на такие протестные акции. Почему? Потому что они не могут уже с собой справиться. Не могут справиться с тем, что творится в суде, беспредел в судах, в следственных органах. Вот один из тех эпизодов, который, можно сказать, беспределом правовой системы. Я всегда и говорю, что нету верховенства права. Абсолютно нету никакого верховенства права. У нас все стало с каждым разом все хуже и хуже. Идет только телефонное право. Телефонное право и все. И вот люди начинают страдать от чиновничьего беспредела. Кто-то получает за это деньги. Да, сейчас все начинают говорить, вот Талипова мошенница. Нет, Талипова тоже жертва того, что было, что случилось. Почему она оказалась жертвой? Вы же никто истории не знаете, вы все думаете, что она мошенница. Нет, а кто ее довел до этого мошенничества? Кто воспользовался ею? И вот здесь то же самое. Люди от безысходности выходят к Белому дому с бутылкой бензина и тем, что они хотят. Потому что безвыходное положение. Он остался на улице с двумя детьми и с женой. Вы хотите что-нибудь сказать? Да. Скажите, давайте я сейчас вам направлю. Вот представьте, скажите. Я Мухамедов Рустам Дастамович, гражданин Кыргызской республики, оказался обманутым, потерпевшим от группы лиц-мошенников Мамедова Фархада и Джапаровой Маргариты, которые под предлогом ведения бизнеса взяли у меня сумму в особо крупном размере и в конце еще заложили квартиру вместе со мной. И по сегодняшний день остаются безнаказанными. В 2019 году в ноябре месяце я обратился в ГСУ МВД, где следователь Адамбеков Ирлан возбудил уголовное дело и водворил в СИЗО один города Бишкек Мамедова Фархада. А Джапарова Маргарита начала бегать по психбольницам, потом таблеток наглоталась.
И в конце концов один судья Барамбаев Первомайского районного суда города Бишкек, изменил меру пресечения Мамедову Фархаду, а следователь Адамбеков, сфальсифицировав документы, сделал, что в ходе следствия якобы мне частично ущерб возмещен, хотя на самом деле по факту этого не было, и изменил меру пресечения. Но при этом говорил, что на него было давление с Генеральной прокуратуры, ему сказали, что как хочешь выпусти этого человека, о чем он просил мне это не рассказывать. Ну да, не углубляйся в всю тематику. Здесь они следственные органы, здесь суд общественности идет. Можно сказать, что это суд общественности. На сегодняшний день ситуация какова? Потом получается, в феврале 2020 года одного из подозреваемых отпускают, в августе опять изменяют меру пресечения на основании того, что были угрозы неоднократных жизней, расправой физической моих детей и меня. Первомайский районный суд изменяет меру пресечения с домашнего ареста на заключение под стражу. После чего я уехал в Москву по работе, так как надо было работать, семью кормить, за квартиру платить. В ноябре месяце, через 3 месяца, городской суд изменяет меру пресечения вновь на домашний арест Мамедову Фархаду, несмотря на то, что есть возбуждено уголовное дело по факту угрозы жизни. Я с семьей остался на улице без средств существования, и в этот праздничный день вот все отдыхают, у меня уже просто терпения нет, я дома сижу, я хочу сам себя заколоть, сжечь. Поэтому я пришел сюда, и я хочу здесь покончить жизнь свою, самоубийством, чтобы это осталось на совести судей Черикова, Аказуева и Сикеева. Но убивать себя не надо, на этом жизнь не заканчивается, самоубийством заниматься не надо. Зачем? Пользуясь данным эфиром, так как я бы очень хотел бы обратиться, конечно, уважаемый генеральный прокурор Курманкул Зулушев, к вам большая просьба. Я понимаю, вы отдыхаете, то все, я понимаю, но неужели жизнь нашего гражданина безразлична целой прокуратуре? Уважаемый министр внутренних дел, неужели жизнь простого гражданина Кыргызской республики вам не интересна? Уважаемый председатель суда, вот мы рядом с вашим судом. Вот Верховный суд. Уважаемая госпожа Бакирова, вам только теплые кабинеты, служебные машины интересны? А жизнь простого народа вам интересна или нет? Люди-то выходят сюда от безысходности, беспредела судебной системы, следственных органов и так далее. Это же не просто так, это же накапливается. А теперь, пользуясь случаем, Садыр Нургоджевич, вы же видите, что творится в мире. Но вы поймите правильно, Садыр Нургоджевич, я вам не враг. Но беспредел, который творится, это делает вас уязвимым в первую очередь. Вы же должны об этом тоже думать. Я вот здесь стою и буду стоять, ждать до тех пор. Я буду выходить каждые 15-20 минут в эфир. До тех пор, пока я не увижу здесь руководство следственных органов. Пока не выйдет сюда кто-нибудь из Совета судей. Или же сам председатель Верховного суда. Приходите, мы вас ждем. Посмотрите, я посмотрел его документы, изучил. Но это неправильно. Это очень неправильно. Вы бросаете свой народ на произвол. Вы бросаете. Вам народ не нужен. Если не нужен, то скажите, вам народ не нужен. Тогда Тогда надо уезжать отсюда, с Кыргызстана всем. Ладно, сегодня с ним поступили, завтра со мной поступят. А завтра же может и коснуться тех фейков, которые хвалят и боготворят, говорят. А завтра вас коснется. Вы что будете думать?
А где депутаты наши вновь назначенные? Почему вы же, когда выбирались в депутат, в этот раз кричали: да я за наш народ. А где вы сейчас? Получили депутатские мандаты и сели у себя в креслах? А вообще мы нужны самому государству? Тогда я буду выходить каждые 15-20 минут, и мы будем ждать здесь. Вот. Будем ждать, а что делать? Будем ждать. Когда все-таки кто-то соизволит прийти и спросить, где наш госсекретарь, который должен заботиться о народе? Где? Где наш руководитель администрации президента? Где наш премьер-министр? Где они все? А, извините, они на лыжах катаются. Так что, уважаемые руководство нашего государства, все-таки дойдите до того, все-таки примите, что верховенство права нужно у нас в Кыргызстане. Может быть, достаточно издеваться над своим народом. Я буду в прямом эфире. До новых встреч! Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Мынакей азыркы учурда соттордун адилетсиз чечиминин айынан жабырлануучу Рустам Мухамедов өкмөттөр үйүнүн астына келип туруп президент Садыр Нуркожоевичке кайрылып жатат. Адилетсиз соттордун чечиминин себебинен өзүн өзү өрттөөгө азыркы учурда барууда. Уважаемые друзья, уважаемые товарищи, как известно, Рустама Мухамедова, обвиняемые Джапарова, Маргарита и Мамедов Фархат обманным путем завладели финансовыми средствами в особо крупных размерах. Из-за того, что судьи несправедливо и незаконно отпустили обвиняемых, потерпевший вышел в знак протеста на голодовку. Кроме того, он готов сейчас в знак протеста сжечь себя. Уважаемые Садыр Джапаров, уважаемые судьи, уважаемый генеральный прокурор Хурманкул Тохторалыевич, обратите внимание на горе человека. Подобные несправедливые решения, они способствуют тому лишь, что в нашей стране законы не будут работать. Законы будут работать только для избранного меньшинства, для богатых. Поэтому сегодня Рустам Мухамедов уже из-за безвыходности объявил голодовку и будет сегодня себя сжигать. Салам алейкум. Скажите, почему вы сегодня вышли на протестную акцию? Что вы планируете сегодня сделать? И расскажите, пожалуйста, о своем деле нашим соотечественникам. Салам алейкум, уважаемые соотечественники. Погромче можно? Салам алейкум, уважаемые соотечественники. Вот это, да? Сейчас, подожди, сейчас. Вот это, да? Я оказался обманутым от группы лиц мошенников Мамедова Фархада и Джапаровой Маргариты Солбузбековой, где те обманули меня на крупную сумму денег, и в итоге я остался со своими детьми без средств существования.
В 2019 году я обратился с письменным заявлением в ГСУ МВД, где следователь Адамбеков возбудил уголовное дело по факту мошенничества группы лиц в особо крупном размере. И одного из подозреваемых, Мамедова Фархада, водворили в СИЗО 1 города Бишкек. После чего через 2 месяца Мамедова Фархада выпустили из СИЗО. А следователь сфальсифицировал документы, сделал служебный подлог. На основании этого было возбуждено уголовное дело в ГКНБ по статье 320 части 2. И выпустил вместе с судьей Барамбаевым Мамедова Фархада и Джапаровой Маргарите и применили меру пресечения в виде домашнего ареста. Следователь Адамбеков указал, что в ходе следствия мне было возмещено частично материальный ущерб в сумме $35 000 США, хотя на самом деле по факту этого не было. Следователь от себя придумал это или он забрал эти деньги. И следственный судья Барамбаев Первомайского районного суда, не удостоверившись о том, что частично возмещен ущерб, не посмотрев никакие бумаги, ни расписки, изменил меру пресечения. После чего я обращался во все вышестоящие инстанции, писал заявление, выходил с голодовкой сюда весной. 4 суток я здесь жил, держал голодовку. А потом Мамедова и Джапарову, Маргариту Собушбекову, опять водворили в СИЗО 1 города Бишкек. Это было 8 августа, 20 августа. Почему изменили меру пресечения? Потому что была угроза моей жизни со стороны подозреваемых. И ущерб не возмещен. По истечению 3 месяцев Мамедова Фархада городской суд в составе судебной коллегии судьи Черикова, Аказуева отпускают, изменяют меру пресечения, не обосновывав, незаконно. Я уехал в Москву на заработки в тот момент. Мне пришлось вернуться из-за этого, бросить все свои дела, работу обратно сюда, в Бишкек. Почему? Потому что я переживаю за своих маленьких детей, которым 7 и 5 лет. Подавал ходатайство об изменении меры пресечения в районный суд. Судьи отказывают. Выходил сюда, обещали помочь. Следователь, никто. Бездействует следователь. Уже 3 месяца по факту угрозы жизни следователь Рысбаев Первомайского РУВД не предпринимает никаких действий. Не может установить конвой, при свидетелях эти угрозы были. Не может поднять камеры видеонаблюдения. Почему? Потому что коррупция в нашей стране. Я уже устал жить. В эти праздничные дни, когда все нормальные люди дома отдыхают, я вышел сюда от безысходности. Потому что я боюсь за свою семью, за своих детей. И я вышел сюда в знак протеста за беззаконие. Умереть здесь. Вот скажите, пожалуйста, вот это что у вас? Вот здесь что у вас Здесь стоит? бензин. Что? Бензин. Бензин стоит. Да, я буду Бензин здесь дейт, жить. урматтуу достор. Караңыздарчы. Я буду здесь жить, пока у меня силы есть. Я объявил голодовку, отказался от воды, от еды. Буду здесь жить, медленно умирать. Но когда мне надоест медленно умирать, я быстро умру. И пусть в этом будут виновны судьи городского суда, которые незаконно принимают решения за счет своих интересов, которые не думают, что человек, они даже не изучали дело, не посмотрели, что человек с детьми остался на улице, 2 людей, 2 пострадавших. Вторая пострадавшая тоже квартиру продала, деньги отдала. Чериков, Аказуев и Исикеев пусть будут виновны в моей смерти. Урматтуу мекендештер, мына өзүңүздөр уккандай эле Рустам Мухамедов Кыргызстандагы адилетсиздиктин айынан, соттордун аффилированный чечимдеринин чыгарганын айынан ушул башка жол таппай нааразычылык иретинде
ачкачылык жарыялаптыр. Мындан тышкары эң жакынкы арада өзүнө кол салам деп турат. Мындай көрүнүш Кыргызстанда болбошу керек. Өз учурунда Эрнесто Че Гевара деген айткан экен. Коммунист — это тот, кто при виде любой несправедливости охватывается дрожем негодования дептир. Ошондуктан мен коммунист катары Рустам деген биздин чыган уулубуздун кырдаалына кайдыгер карай алган жокмун. Урматтуу достор, максималдуу түрдө бул маалыматты таркаткыла, группаларга жөнөткүлө, комментарий жазгыла, бөлүшкүлө урматтуу достор. Бул биздин жараныбыздын өмүрүн сактап калайлык. Мен сүйлөштүм, айтып атам, мындай өзүнө кол салуу болбойт, туура эмес. Мындай жолдон башка бир жолдор менен аракет кылып көр десем, мына 2 жылдан бери соттордун мыйзамсыздыгына каршы күрөшүп келип атам, бирок ушул айласыздыктан өзүмө кол салууга чейин мына келип отурам деп атат. Урматтуу достор, биз өзгөчө бийлик өкүлдөрү бир дагы кыргыз жаранынын өлүмүнө себепкер болбошу керек. Мыйзам баарына бирдей адилеттүү иштеши зарыл. Тандалма мыйзамдын иштешине жол болбошу керек. Ар бир кайдыгер эмес кыргыз жараны мындай адилетсиздикке туш болгон биздин мекендештерибиздин тагдырына кайдыгер карап турбашыбыз керек. Максималдуу түрдө таркатып, мамлекет башчысына чейин бул маалымат жетиши керек. Чындыгында эле бул киши көчөдө калды. Өзүнүн 2 баласы менен, жубайы менен жашоочу жери жок. Тамак аш алып алайын десе ага каражаты жок. Айласы кетип, мына ушундай абалга келип олтурат. Эмне үчүн? Башында эле жанагы тергөөчүлөр кылмыш ишин жанагы мошенничество беренеси боюнча кылмыш ишин козгоп туруп, андан кийин соттор баягы ачык эле айтканда өздөрүнүн кызыкчылыгынын эсебинен ушундай адилетсиз чечим чыгарып, айыпталуучуларды бошотуп салышы керек экен. Бир тоок урдаса 5 жылга отургузушат. Миллион деп урдаса кайрадан боштондукка кое берип салышат. Ошондуктан бул жакта мына мен колдоо иретинде келип отурам. Бул биздин мекендешибизди коргоп алайлы, колдоп алалы. Негизи моя хата с краю деген позициядан баарыбыз кайтышыбыз керек. Мындай мыйзамдын тандалма иштеши, соттордун адилетсиз чечими ар бирибиздин башыбызга келиши мүмкүн. Ошондуктан кайдыгер карабайлы, максималдуу түрдө бул маалыматты таратып, тез арада тиешелүү чараларды көрүшү керек. Ошол бул кишинин мүлкүн, акчасын, үйүн алдоо жолу менен тартып алгандар түрмөдө отуруш керек. Ууру түрмөдө болуш керек. Уурунун орду түрмөдө. Башка жол жок. Расскажите еще раз, какие меры вы предпринимали после решения судей об освобождении обвиняемых? После решения судей городского суда я обращался во все инстанции, АДС, Генпрокуратуру, в аппарат правительства. По несколько раз писал, Генеральная прокуратура пишет ответы, которые не соответствуют действительности.
насчет этих ответов я им опять пишу заявление, чтобы они давали четкие ответы. Почему? Потому что ранее избранную меру пресечения, которая была нарушена, не имели права опять вновь изменять. Изменили явно это не просто так, а за деньги изменили. И им все равно, что на улице я с детьми, что мне угрожают убить, угроза жизни была. По факту того зарегистрировано уголовное дело, которое следователь Рыспаев не предпринимает, не делает никаких действий. Я обращался, и толку нету, все еще хуже. Поэтому я и вышел сюда, потому что мне тоже что, не делать нечего. Я бы тоже, как и все, бы дома бы сидел. Сколько вы будете здесь стоять? Я буду стоять до конца здесь. Хорошо. Урматтуу достор, мен дагы бир кошумча иретинде маалыматты айтып коеюн. Мен ушул негизи саясатта жүргөн адам катары мындай жарандарыбыздын адилетсиз кырдаалга туш болуп калганда кайдыгер караган эмесмин. Ошондо башкы прокуратуранын жетекчиси Курманкул Байкеге жеке кайрылган бул кишинин маселеси боюнча, анан Курманкул Байке мени өзүнө чакырды эле. Бул маселе боюнча сүйлөштүк. Бардык жанагы чоо жайын билгенден кийин чындыгында эле ушул жабырлануучу Рустам Мухамедов адилетсиз бир кырдаалга келип калыптыр. Мындай болбошу керек, ууру түрмөдө отуруш керек. Сөзсүз түрдө Рустам Мухамедовдун ишин жеке контролго алам. Чечимдин бардыгы адилеттүү болот аман тур деп мага Курманкул Байке сөз берген. Ал сөзүнө турбады. Мен ошон үчүн ачык эле айтып коем. Бардыгы ушундай кичинекей кадамдардан башталат. Бүгүн адилетсиз чечимдерди чыгарып, кандайдыр бир жеке кызыкчылыктарын артыгыраак көргөн болсо, эртеңки күндө мындай кырдаалга өздөрү туш болуп калбайт деген кепилдик эч ким бере албайт. Ошондуктан бул жакта мен дагы колдоп, коргоп, аягына чейин турам. Мына айтып атат азыр алымдын келишинче бул жакта турам деп атат. Анан күчүм кеткенде, алсырап калганда өзүмдү өзүм өлтүрүүгө барам деп атат бул жакта. Бул тамаша эмес. Бул оюнчук эмес. Бул адамдын тагдыры. Бир адамдын тагдыры болсо дагы биз укуктуу өлкөдө жашаган болсок, мыйзам ар бирибиз үчүн бирдей адилеттүү иштеши керек. Что дополнительно что-нибудь скажете? Дополнительно я буду стоять здесь. До конца я буду стоять. Вот вы можете подробнее рассказать о своем бытовом положении? Как вы, где вы живете, как выживаете, сколько это продолжается? Бытовое положение. Вначале мы жили у знакомых, так как мы с маленькими детьми, нас попросили освободить место, потому что шумно, мы вместе с ними в одной квартире жили. Потом я ушел к родственникам своим. После родственников тоже там, не ужились, да, мы, потому что места мало было в одной комнате, там спишь, голова на тумбочке ночью, потому что подушка не помещалась. И после чего мне мой друг, одноклассник, снял квартиру. Он снял, так как он сейчас уехал, нам уже сейчас надо съезжать с квартиры, и не знаем, куда съезжать. Состояние тяжелое, деньги в долг занимаю, хожу, чтобы прокормить детей. Работать не могу. Пошел бы работать, да, я здоровый, могу работать дальше. Но как я пойду работать, если те, кто меня обманули, живут, шикуют, работают, за счет в ваших дорогих квартирах живут, на дорогих машинах ездят, еще угрожают убить мою семью. Я борюсь за справедливость. Урматтуу достор, мына өзүңүздөр уктуңар. Урматтуу күч органдарынын өкүлдөрү, сиздер да уктуңуздар.
бул жакта жабырлануучу айтып атат, мына менин өмүрүмө коркунуч келип атат, менин балдарымды, жубайымды, өзүмдү өлтүрөм деген убадаларды берип атат дейт да. Мына эмне үчүн биз баарыбыз эле кайсы жакта иштегенибизге карабастан бир мамлекеттин жараны болобуз. Эмне үчүн кайдыгер монтип баарыбыз тизилип алып туруп карап турушубуз керек, байкелер. Ошону айтып койсоңуздар, качан адилеттүү чечим болот? Мен деле азыр бул жакта туруп айтып койсом болот эле, бул менин ишим эмес, моя хата с краю депчи, бирок мында кайдыгер карабашыбыз керек да. Менин атым Адилет. Аман тур. Грип болот менен эметкен. Эми мына бул жерде Рустам Майкен биз тааныйбыз. Бизге первомайстер болуп кайрылган тууралуу айта. Следователь менен жолуктуруп прокуратурадан ишиңиз боюнча именно жанагы угроза жизни деп ошол боюнча катталган. Ошол боюнча иш следователь ишти алып барам деп уже сиздер менен чогуу чаран сүйлөшүлгөн туурабы? Прокуратурадан, первомайский прокуратура. Да, было, но Ну, действия пока он не делает, он наоборот все делает. Он должен вначале свидетелей допросить, камеры поднять, а он вызывает их, им сообщает, идите с конвоирами договаривайтесь, так получается, и все, ему все равно. Следователь ушунтайт. Да, Рыспаев. Сейчас, говорит, мы будем проводить там очную ставку, хотя он не свидетели же здесь есть, при свидетелях конвой, 4 человека конвоира, видеокамеры, Первомайский суд. Он это не делает, идет их вызывает, и им сообщает, чтобы они там предупредили, что говорить и как. И все, и нету его следователя. Ошондой да азыр байкеси мындай. Биз участковыйбыз. Мисалы да байке мисалы арыз менен кайрылды, поручениени следователь берет. ОПРге кызматкерине же участковый кызматкерине могул кишини кармап келип берле, могул кишини алып келип доставать этип берле деп берет поручение. Кагаз жүзүндө канцеляриядан каттап турчу, через канцелярия берет да. Ошонун негизинде биз алып барабыз. Эми азыр биякта арыз жазган боюнча бизде турат. По факту жазылган боюнча турат. Но бирок азыр мына сурасак сиз деле уктуңуз. Мага если поручение берсе, моуну алып келип бер, доставка кылып бер ровдуга, кабинетиме деп тергөөчү мага берсе, с удовольствием мен. Хоть азыр берсе, азыр барганга даярмын да. Анан менин тергөөчүнүн эч кандай поручениясы жок, мен эч эме кыла албайм да. Тергөөчү поручение бериш керек. Мисалы бул кишини тергөөчү эмне үчүн ошондой буйрутма берип айтат да? Мен эми тергөөчүнүн ишин билбейм да. Мен өзүмө жооп берем да. Уже 3 Ошо сиз жеке пикириңизди айтып атасыз, ошо жеке пикириңизге ылайык эмне үчүн берип айтат дейм. Тергөөчүнүн мындай да байкеси, тергөөчүнүн жумушу көп иштейтин да, жумушу көп. Бул жерде Рустам Майкен арызын эмес, көп оор жумуштуулук боюнча жанагы көп неме да, короче, иши көп. Может, жакшы болбой атканды, может, кандайдыр мен эми аны тергөөчү өзү түшүндүрүп берсин. Мен эми тергөөчүнүн атынан жооп бере албайм да, мисалы. Если мен сиздин үйүңүз каякта, данный номер жашап аткан Рустам Майкен? Данный номер. Первомайский территория, да? Территория, по-моему, Первомайская. Да? Первомайская. Ошол жактан угроза болгон туурабы, телефон аркылуу. Угроза в Первомайском прям в суде была, а так много раз было. Когда при свидетелях именно, это недоказуемо, а тут свидетели были. И видеокамеры были. Прямо он сюда выходил с конвоиром, я твою семью всю вырежу. Мынакей байке Конвой болгондо Первомайский конвой да, туурабы? Не знаю, ГСИ, наверное. мына сиз өзүңүздүн пикириңизди ушул боюнча айттыңыз да байке. Анан ушул мыйзам баарына бирдей иштеш керек да, туурабы? Албетте. Баарына бирдей иштеш керек. Эгерде кайсы бир адамдар башка адамдарды алдоо жолу менен анын мүлкүн, акчасын тартып алып туруп, ошонун эсебинен жыргап, куунап жашап атса, ошол жабырлануучу көчөдө калса, бул адилеттүү көрүнүшпү? Адилетсиз көрүнүш болот. Ошон үчүн бул байкени дагы мен түшүнүп атам да, бул жака келип айла жоктон уже мондай айла жоктон чыгып, мен ачкачылык жарыялайм, бул жакта өзүм өлтүрөм дегенге чейин барып атат да. Мындай негизи мындай маселеде бул бир саясий эрктүүлүк керек да. Ошон үчүн Садыр Жапаровго кайрылып атыптыр. Эгерде президентибиз Садыр Нуркожоевич бул ишти жеке контролго алса, анда баардыгы тез чечилмек. Мен деле
бул байкенин ошол документтерин карап көрдүм, иштерин карап көрдүм. Чындыгында эле ежу понятно, что те, которые обвиняются в мошенничестве в особо крупном размере, они должны сидеть, отбывать свое наказание. А вместо этого они на свободе. Вот кантип болсун ошондой. мындай да. Кантип болсун ошондой. Так, Рустам байке, сиз уже 21 жаздан бери чыгып атат да. Жаздан бери. Мен тааныйбыз бул кишинин маселесин билебиз, ичинен биз колубуздан келишинче аппарат президентадан ошо силовой блокту караган, судья реформаны караган, өкүлдөрүн, эксперттерин баардыгын чакырып жолуктурганбыз. Алар бүт прокуратурага чейин сиздер жолуктурган туурабы чакырып бүт контролго алабыз дешкен. Эми ал ишке биз Байке прокуратура боюнча мындай айтып коеюн да, кошумча иретиндечи, мен жеке түрдө Курманкул Токторловичке кайрылганмын. Анан Курманкул байке чакырды мени, Амантур келип кет сүйлөшөлүк депчи. Анан мен бардым. Барганда өзүнүн орун басары менен жолуктурушту, Абай деген байке мененчи. Ал байке менен отуруп ушул Рустам Мухамедовдун иши боюнча сөз болду. Баардыгын түшүнүп көрүп туруп, ошо чындыгында эле мындай көрүнүш болбошу керек. Булар өз жазасын алып түрмөдө отуруш керек деген пикирин айткан эле. Менин көзүмчө эле ошол өзүнүн кызматкерлерине тиешелүү порученияларды, тапшырмаларды берген болчу. Ошондон кийин бул айыпталуучулар ким? Жапарова Маргарита и Мамедов Фархат деген кишилер СИЗОго отургузулган болчу. Андан кийин эми бул учурдун саясий жагын айтпай эле коеюн. Бирок бир аз убакыт өткөндөн кийин кайрадан ошолорду чыгарып салып атышат. Эмне деген бул сөз? Өзүбүз деле логикага таянып ойлонсок, мындай болуп калып атат да. Биринчи түрмөгө отургузду, кайра чыгарды, анан кайра отургузду, кайра чыгарды деген сөз, бул соодалашып атат деген сөз болуп атат да. Соодалашып атат деген күмөндү биз азырынча айыптай албайбыз. Анткени ага доказательство керек. Бирок ошондой күмөн бар, мына бизде бар да, мындай күмөнчү. Андай болбошу керек да. Эгерде чындыгында күнөөлүү болсо, мыйзам чегинде өз жазасын алып туруп түрмөдө отуруш керек. И все, точка болуш керек да. Анан кайра чыгарып, кайра киргизип, ушул эле кишини алдап кеткен, ушул кишини урдап кеткен акчанын эсебинен ошондой соодалашууларды жүргүзүп атат деген чоң күмөнүбүз бар. Ошондуктан эми мына келип отурат бул жака. Мындай да, бул кишиники действительно эле жана эмесинчи. Бизнесин баарын негизи действительно тартып алган, муну көп эле кишилер тааныйт экен. Сумдун алдында илгери эле обменкаларды иштетип деп биякта мына көргөндөр блескали көрүп. Ой, Рустам ушундай болуп калдың күчү менен ушундай. Туурабы? Бүт мына жаш кезинен 18 жашынан баштап эле бизнеске аралашып, обменкаларды ачып, магазин тияк бүт өзүнүн немелери бар экен. Ошонун баары мына бир сылуунга ишенип, өзүнүн элдин баарын өзүндөй көрүп, мисалы ошого ишенип туруп мына болгон немеси да, бул жердечи. Ал алдап туруп мына ишеничке кирип туруп анан алдап кетип атпайбы биякта. Бүт маселесин укканбыз. Эми аны юридикалык бааны азыр тергөө иши жүрүп сотко чейин барды да, туурабы деп сот юридикалык бааны сот органы чыгарат да. Анан эми ал жерден мен мисалы сотту да күнөөлүү же биякты күнөөлүү деп мен эч кандай айта албайм. Мына айткан укугум да жок. Чынындачы. Бирок сиз жаран катары өз пикириңизди дагы чыгарып коюн. Сот туура эмес кылды деп айта албайм, туура кылды деп айта албайм. Просто аны деген чыгарган себебин түшүндүрсө керек. Сизге сурадыңарбы соттон эмне себептен чыгып кетти? По какой причине освободили обвиняемого? Освободили то, что он имеет место прописки, двоих маленьких детей. Все. И при этом не учли даже тот факт, что он открыто угрожает вашему здоровью и жизни. Заявление есть по этому факту. Вот. И кандайча болуп калат да, ушул такыр бир адилетсиз качан биз негизи оңолобуз дейм да. Мындай байке, мен сиздин жумушуңузду дагы түшүнүп турам. Баарыбыздын иштерибиз бар. Бул жакта жөнүнө тура бергендин дагы мындай кажети жок. Бирок
бирок айласыздыктан ушундай чыркырап өз чындыгын айтып чыгып атат да. А биз дагы мындай чыркырап чындыкты айткандарды колдоп жүргөн жигиттерден болобуз. Ошондуктан бул жакта азыр кандай кадамдары кылса болот? Ким ушул маселеси боюнча азыр мына президентке кайрылып отур, президенттин аппаратынан бир өкүл болсо, кимиси болсун чыгып ушу маселесин угуп, мындай саясий эрктүүлүктү көрсөтүп туруп, мыйзам чегинде адилеттүү чечимдер чыгарууга көмөктөшүш керек деп ойлойм да. Кимге биз азыр кайрылышыбыз керек? Чыга тургандар барбы? Данный моментте биз Жок, жанагы эмелер болуш керек эле да, дежурныйлар. Дежурный сотрудниктер болот да. Полностью президенттин аппараты дем алышка кетип калбайт да. Биз, конечно, мен эми аппарат президенттин ишмердүүлүгү боюнча мен эч кандай баа бере албайм да. Каякта жүрөт, эмне иш кылышат. Если иштеп турган маалда, рабочий күн болуп турганда биз мисалы чакырып тийиштүү кызматкерлерди чакырып берип А я здесь подожду. Я буду ждать 3 дня, 4 дня, 5 дня. вы, получается, сухую голодовку Да, без объявляете? воды, без воды, без еды, бессрочную. Бессрочную, да? До конца. Самоуничтожение я вышел. Я не хочу жить в стране, где не работают законы. Благодаря коррупции, хотя везде пишет борьба с коррупцией, а по факту нет. Коррупция процветает. Судьи не боятся, потому что безнаказанно. Потому что люди сами не борются. И наш президент не в курсе этого, да, не знает, потому что они на низах там делают, что хотят, творят, что хотят. Поэтому я вот прошу, чтобы Сабир Нурбужевич помог по-человечески, да, чтобы все было по справедливости. Да, для принятия справедливого решения нужна политическая воля прежде всего. И вот какие-то определенные финансовые заинтересованности не должны играть роль. Закон превыше всего и для всех одинаково должны работать. Эми абдан бул өтө начар көрүнүштө байке. Азыр ушундай нааразычылыктын баарын чыгара берсе, бул жактан өзүнүн сот иши боюнча ушул соттордун адилетсиз чечимине нааразычылыгын билдирип бул жакка келип отурат да. Өзүмө кол салам деп атат азыр. Эмнечи экен? Кайсы соттон адилетсиз чечим чыкты? Первомайский суд. Первый раз Первомайский суд, последний раз городской суд. Сажают, отпускают, отпускают. Это же не цирк, где приезжают, там животных выпускают, опять закрывают. Это не цирк. Сажают, отпускают. Как ранее избранная мера пресечения, которая была нарушена, как ее можно изменить через 3 месяца? Это не по закону. Негизи мамлекетибизде мындай адилетсиз көрүнүштөр улана берсе, биз азыр ошол эле мисалы акыркы окуялар боюнча Казакстандагы кырдаалды көрүп атабыз. Элдин нааразычылыгын ушу бардыгы кичинекей нерселерден башталат да. Ар бир жарандын бийликке болгон көз карашынан башталат. Эгерде биз кайрадан кайра эле адилетсиз мындай кырдаалдарга туш келе берсек, анда албетте баягы эл айласыздан мен макул эмесмин, мен тажадым деп туруп күрөшүүгө чыгышат. Бул мыйзам ченемдүү көрүнүш. Биз буну жакшы билебиз. Урматтуу достор, азыр бир 10-15 мүнөттүк тыныгуудан кийин кайрадан түз эфирге чыгайын. Сиздер максималдуу түрдө бул маалыматты жеткизүүгө жардам бергиле.